Биз ошол 5 күн билим алабыз деп ошол казыяттын демилгеси менен өзүбүздүн Талас районунун баш имам хатиби Канат Молда экебиздин демилгеси менен Талас районуна келгенбиз. Баардыгыбыз ошол мындай терең көп нерсе алабыз деп ойлогон эмес, бирок ошол максатыбыздан оюбуздан дагы жогорку деңгээлде жакшы билимге ээ болду, Худо кааласа. Ушул Акрам Ислам институтунун жакшы алдыңкы дамлалары, устаздар ушу илим берип атат 5 күндөн бери. Бул жерде ошол терең масштабта ошол азыркы именно ошол заман талабына ылайык маселелер, анан кийин биз күтпөгөн жагдай дагы, кайсыл жагдай ошол биздин өзүбүздүн берди ишкерлер келип, ошол атайын Таластан имамдар келиптир деп ошол имамдарды колдоо көрсөтүп, ар кандай бир жакшы нерселер кылып атат, ушулар бизге күтпөгөн нерсе. Биз ошол имам болгондон кийин имамга тиешелүү маселелер бар, мисалы үчүн фикий маселелер бар, ошол акыйда маселелерден, анан кийин ошол имамдардын өзүнүн чеберчилик, мисалы үчүн хутбада кандай чеберчилик болуш керек, кимге кандай сүйлөш керек, кимге кандай мамиле кылыш керек, ушулардын баардыгынан сабак алдык, Курандан сабак алдык, ошол тажвиддер, Курандын эрежелери кандай окулуш керек, анан тафсирден илим алдык, Худо кааласа. Биз ошол окутууну, кыска мөөнөттө окутууну уюштуруудан максаты ошол биздин элибиздеги, жерибиздеги, жергебиздеги элге, журтка, ыйманга кызмат кылып жүргөн имамдарыбыздын билим деңгээлин баягы жогорулатуу максатында уюштурганбыз. Алхамдулилла, аздыр көптүр мөмөсүн берет деген үмүттөбүз. Аллах таала Куранда биринчи түшкөн аятта аузу биллахи мине шайтанир ражим, бисмиллахи рахманир рахим. Икра бисми роббика аллази халак, халакал инсана мин алак. Алак сүрөсүндө икра бисми роббика аллази халак деп Аллах таала сени жараткан жаратуучунун аты менен баштады дейт. Ошондуктан бул билим дайыма адамзатын улуу кылып келген, адамзаты билим менен улук. Аллах таала Куранда кул хал ястави аллазина яалямун валлазина ла яалямун, айткын ошо билимдүүлөр менен билимсиздер бирдей деңгээлдеби дейт. Демек бул ислам шариятын карманып жашоодо деги эле адамзатынын жашоосунда бул билимдин кызматы, билимдин ролу чоң. Ошондуктан бул ыйман эң негизги нерсе болгондуктан адамдардын ыйманга болгон мээнетин жана ыйманга кылуу, ыйманга чакыруудагы анын жол жоболорун үйрөтүү бул өтө бир зарыл нерсе болгондуктан биз ушул иш чараны уюштурдук. Алхамдулилла, Кудайга шүгүр, катышуучулардын маанайы жакшы, баардыгы ошо азыр көптүр билген нерселерине кубанып сүйүнүп отурушат. Биз Кудайдан үмүт кылабыз, дагы буга окшогон ал кылыктуу соопчулук иштерди жасашка Кудай таалам баарыбызга тобук берсин. Бул жерге окууга келген, ушул биздин семинарыбызга катышып аткан катышуучулардын дагы ошол өз элине, жерине барганда ушул дин жолунда, Алла жолунда дагы ал кылыктуу иштерди жасай беришине Кудайдан жасай беришин Кудайдан тилеп кетебиз. Биз Талас областынын мусулмандары казыята дайыма имамдарга айтып келебиз, күнүгө өсүп туруш керек, өнүгүп туруш керек. Азыр техниканын, технологиянын өнүккөн заманында имамдар дагы өзүнүн билим деңгээлин жогорулатыш керек. Себеп дегенде имамдардын аркасынан жаштар илимдүү болуп келатат. Ошон үчүн имамдар дагы бир эле учурда баягы өзүнүн билимине чектелип туруп калбастан илим деңгээлин узартуу максатында, жогорулатуу максатында ушул семинарды ушул Расул Акрам Ислам институтунда уюштуруп жатабыз. Семинар уюштуруудан негизги максат ал улема ва расатул анбия, аалымдар пайгамбарлардын мураскору деген хадиске таянып, мына ошол жер жерлерибиздеги имамдарды илим деңгээлини, билимин, илимин жогорулатуу максатында мына ушул семинарды уюштурдук. Семинарды уюштурууда Расулу Акрам Бишкектеги Ислам институтунун мүдүрү устазыбыз Досболов Молла Савыр дамлага чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына ушул киши ушул окуу жайды түптөп, негиздеп түптөгөн жана азыркы аткаруучу мүдүрлөрүнө да чоң ыраазычылык билдиребиз. Мына ушул жерге келип 5 күн имамдарыбыз жайгашып, ушул жерлерде өзлөрүнө татыктуу тафсир, хадис, фик, акыйда
улум хадис, улум тафсир. Мына ушундай жакшы китептерден, акыйда, ушул китептерден сабакты алышып, ушул жерде билим деңгээлин көтөрүү максатында ушул жерде илим алышты. Устаздардан Алла разы болсун, бардыгынан кабыл кылсын. Мына ушул жакшы өзүнүн ийгилигин берет деген өзүбүздүн чоң үмүттөбүз. Себеби дегенде имамдар ушул жерде мына ушул 5 күндүн ичинде өздөрүнө бир канча суроолорун тактап алышты. Себеби дегенде булар барган жерлеринде эми пикирлери да, сөздөрү да бир болот. Ошондуктан мына ушундай жакшы саамалыктар, семинарлар элибизде, жерибизде көп болсо деген үмүттөбүз. Кудай буйруса башка областтарында имамдарын чакырабыз деген ниеттерибиз бар. Кудай таала мына ушул жеңиттерибизге жеткирсин. Себеби дегенде ошол Кыргызстан жергебизге азыр ушундай бир маалыматты жеткирүү, ошол бир сөздө болуу, бир пикирде болуу азыр бизге аба менен суудай керек болуп турган убагы. Ошондуктан Кудай буйруса мына ушул саамалыкта имамдарыбыз жакшы ой пикирлерди алып, жакшы илим билимдерин көтөрүп алды деген чоң ниеттебиз. Ошондуктан Кудай таалам бардыгыңыздардан ыраазы болсун. Ушул жерде экрандын аркасында кызмат кылган бир канча жигиттерибиз болду. Ушул имамдарга келип кызмат кылабыз деген бир канча байкелерибиз болду, бир канча демеерчилерибиз болду. Алардан да Кудай таалам ыраазы болсун. Эки дүйнөгө Кудай таалам бардыгыбызга жакшылыктарын насип кылсын. Кудай таала кут кылсын. Ушул дагы биздин Тумак Кыргызстан коомдук фонду бир гана дин жаатында эмес, спорт тармакта дагы, илим билим өнүктүрүү тармагында дагы иш алып барат. Түзүлгөндүгүнө бир жыл болду. Кудай буйруса дагы келечекте көп көп пландар бар. Ошол пландар менен биргеликте иш алып барганга даярбыз. أدرك غريق المعاصي أدرك غريق المعاصي